Ассаламу алейкум, урматтуу Ишкер ТВнин көрүүчүлөрү! Амансыздарбы, тынчсыздарбы? Чарба кызыккандар деп койсок болот, чарбага сүйүүчүлөр деп койсок болот. Мына азыр, кудай кааласа, кечки саат 5теги жемин жеп бүткөн учур, туугандар. Анан ошо суроо жооп боюнча чыгып аткан, тартып аткан учурум, туугандар. Аста артына тартыңыздар деп өткөндө тартканым сал күнгө чагылышып, яркийраак болуп калган го деп ойдо тартып атканым. Мына бул арт жагы мындай. Уже, кудай кааласа, 2 ай болуп атат, туугандар. Алешка деп коем мынаны. Бала жакшы, 1 жаштан, 1,5 жаштан өтүп атат. Арт жагы мына ошо, кудай кааласа, азыр тарактатып жемин жеп аткан учур, туугандар. Мыналар жеп бүттү, мыналар уже 1 килограммдан жеп аткан учур, 1 килограммдан ашыгыраак даже. Азыр астынан тартам, туугандар, кандай жеп аткандарын. Анан чөп, өткөндө айтып өткөнмүн, жарым пресстен эле салам деп. Жок, азыр жарым пресске эч нерсе болбой калды буларга жарым пресс. Себеби күндөн күнгө аппетит ачылып, бир паста эле жеп коюп аткан учур, туугандар. Анан жакында алдык, 54 000, почти 55 000. Мына баягы 50 миңдиктер, анан ар жагы ошо 52лер, туугандар. Астын караңыздар, астын таптаза кылып жеп коюшту туздарынан бери. Кудай кааласа, жакшы, жакшы, машалла. Мынау саан багытындагы, туугандар. Мыналар да кирип турушат. Себеби буларды биз байлабайбыз, себеби эртең менен 10до талак айдап чыгып келет балдарыбыз. Смена менен окууга кеткендер эртең менен окууга кетет, анан кеч түштөн кийин окугандар дагы ошо карап, по сменам багышат. Ошо, туугандар, мына швиц, туугандар, муну үчтү тууду, кудай кааласа, жеп бүтүштү, туугандар. Анан аябай жакшы, машалла. 3,5 каса кечки мал, эртең менен 3 каса. Себеби эртең менен азыраак бергенин себеби кечке чейин чөп жейт, суу ичишет. Ошон үчүн 3 касадан берем. Себеби кечкурун, себеби түн узактыгына байланыштуу сал көбүрөөк беребиз. Анан нарак берак 13 саат ошо жегенин кемширип жатат. Мына Алешка деп коебуз, мына Алешка деп коем, муну түшүнөт. Булардын да пейили бар, булардын да характери бар. Мына сал чортураак, мына жашында ушундай да. Бул алынган букалардын, 50 миңден алынган букалар да ушулар. Мынау, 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 мынау үчөө жакшы. Анан дагы бир нерсе айтып кетким келип атат, туугандар. Кандай жакшы бир комментарий жазасыздар. Баягы 90-жылдары бир убакыт келди го, ачарчылык. Ошол маалда рахматтуулук апам бизге мына кебек деп коет, буудайдын урпагы, ошону ээлеп, ошодон чыккан күкүмдү бизге калама деп коет, баягы очокко калама кылып берген. Загыра деп коет, жүгөрүнөн, аканан тартылганы, ошону жегенбиз, туугандар. Анан эми азыр, кудайга шүгүр, азыр эми мынтип мал баласына берип атпайбы, туугандар. Ал күндөр эми өттү. Анан былтыры бир жем доставщик балага жем жийип атып, ушинтип айтсам, ишенбей койду. Коюңуз, заман жакшы эле го деп. Ал бала көрүп алыптыр да, ал балачы. Анан айттым, мен ушуну жеген учурлар болгон, ушинтип жеп чоңойгонбуз жашыбызда. Ата энелерибиз ушинтип баккан бизди десек, ишенбейт. Ошо, туугандар, анда кайрадан чарбага өтсөк жакшы. Мыналар бир пресс, эртең менен бир пресс, 10да, 1:30да бир пресс, анан кечки сал көбүрөөк салам чөптү, себеби түн узактыгына байланыштуу сал көбүрөөк берем. Туугандар, ошол. Анан катталыңыздар. Менин видеомду көбүнчө 25 жаштан 35ке чейинкилер жакшы көрөт экен. Ананы Жданка деп коем, ошо Алешканын апасы. Анан кийин 35тен 45ке чейинкилер более менее көрөт экен. Анан особенно ошо 25тен 35ке чейинкилер жакшы көрүшөт экен да. Мындай ачып көрө карап коем да. Анан жакшы, ошо Англияда иштегендер, прямо бир Англиядан бир бала чыкты, чыгып: «Байке, мен сиздин видеоңузду постоянно көрөм, жакшы нерселерди айтат», — десем, жөнөкөй жашоодо, бучу жөнөкөй эле айылдагы эле жөнөкөй да, ошо сарайдагы эле күнүмдүк тирилик турмуш кандайсын, ошондой эле чыгарыш керек да. Анан балам жакшы нерсе демек, менин кыялым кааласа болот дедим. Эгер кыялың эле, Аллага эле ниет кылып, заказ берип койсоң, сөзсүз болот. Себеби мен дагы ушул канча жыл шаарлап жүрдүк. Анан айыл барганда эмне иш кылам деп ушу максат жазганмын да. Ошо максатымды ошо бука деп, бука байласам деген максат жазган экенмин. Ошонун далили мына, туугандар. Ошо азыр булар чөп деле жешпейт, себеби буларга, мына сырттагы малдаргачы, себеби булар өткөндө суукта аз маз жем берип коюп аттык. Анан азыр ошо жатат, анан ичине кирип алышат, бош эле жүрөт. Анан кичине погода суук түшө баштады, анан секин байлап, буларга эми рацион коебуз. Анан пленканы тарткам, туугандар, пленканы тартып, кечки маал түшүрүп коем, себеби кичине погода көрсө, өткөндө кар жаады, ошондо пленканы астын тосконмун. Так, жакшы кургак. Анда ишиңиздерге ийгилик, ар дайым бар болуңуздар, аман болуңуздар. Катталып, лайктан басып, туугандар, мындай кылып, сонун кылып лайктан басып, туугандар, ой бөлүшөйлү, пикир алмашайлы, амандыкта болуңуздар.